Жака өлтүрүп коет. Эчтеке болбойт. Ха-ха. А, жаныбар ака, бирок могу аттын башы сүрү башка экен бирок, а, өспүрүмдүн, а? Ооба. Кабагы, а? Кабак чатак экен аңачы. Машалла, жаныбар. Хош, акам, маалыматын берип койдук окшойт. Эң негизгиси мүнөзү жакшы. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, себепкерлер, катталуучулар. Амансыздарбы? Бүгүн дагы Жалал Абад Жергетал айылынан, Жергетал жергесинен мындай бир жакшы сындуу бир өспүрүм чыгып атат сатууга. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып берели. Маалымат алганча каналга каттала электер катталып, лайктан басып, жакшылап колдоп туруңуздар, машалла. Анда эмесе эки жака бастырып өспүрүмдү көрсөтө беребиз биз. Ээси менен биргеликте жакшы кылып маалыматын берели анда. Өйдө көп кетпейсиң да, ылдыйраак кетсең жакшы болот экен. Эмне го? Күн жактан чыкканга буяка чагылыш болот экен. Ушул жактан жакшы көрүнөт экен да. Бакы, мыяка чыкпа, мындан мыяка чыкпа, мыяка чыкпа. Мындай бол. Столпаданбы? Столпага чыкпа, аяка чыксаң, мына күнгө көрүнбөй калат чагылыш. Ушул жерден кайта берсең эм болот экен өзүчү. Ошо ылдый жака бастыра берсең. Анда эмесе баштадык маалыматты. Жеңил, шыйрак, зор экен го бул ака, а? Охо, ыргыганы жаныбарды. Азыркы жашы кандай болуп калат экен? Бышты, укам. Пышты, а? Машалла. Бою канча чыгат? Бою 1.60ты тегерегинде чыгат. Бул ака теги боюнча кандай болот породасы? Тегин мен базардан алгам, ачык эле да. Анан бир базар мурун эки базар болуп калды го, эки базар. Муну атасы 27 000 долларга кеткен экен. Мен тааныбайм, ошо адамдар столойдо турганда бир адам айтты. Кийин эшикке чыкканда дагы бирөө айтты. Атасы жакшы пулга сатылган деп, а? Жакшы эме аттын баласы экен. Анан мага бер деди. Анан экөөбүз ал келише албай калдык. Бербедим. Жакшы. Өйдө буруп токтотуп го. Ача бар. Жакшы. Ошол жерде сурап, кичине көңүлдөгүдөй болбогон окшойт анда ака, а? Ооба. Бою башы кандай экен, ака? Бою ушу 1.60 бар. 1.60 бар ака, а? 1.60 бар. Машалла, жаныбар ака, бирок аттын сыны ham бар экен да, ака, а? Сыны башка экен аттынчы. Буту колу, ден соолугу, жеби жакшы, а? Жакшы ден соолугуна. Мүнөздөрү кандай экен аттын? Мүнөздөр жаш бала карайт. Жаман жок. Кадимкидей. Кадимкидей артына өтүп, нараны өтүп жүрө бересиң. Кашып, токуп, минип бир адам кете берет. Ооба, карап кадимкидей эчтеке болбойт. Бала чака өлтүрүп коет. Эчтеке болбойт. Ха-ха. А, жаныбар ака, бирок могу аттын башы сүрү башка экен бирок, а, өспүрүмдүн, а? Ооба. Кабагы, а? Кабак чатак экен аңачы. Машалла, жаныбар. Хош, акам, маалыматын берип койдук окшойт. Эң негизгиси мүнөзү жакшы, сыны башы зор экен жаныбардын. Баасын канча коебуз эми мунун? Баасы жакын эле 250 000 эле. 250 000 сом. 4000, 5000 доллар деп эле 250 000. Бирок ошондайга ылайыктай эле ат экен бирок, а? Ооба. Мен дагы жакшы, дагы тарбиялап койдум. Тарбиясы жакшы. Ишенчек, пишенчек эмес. Буту колу таптаза, бир жеринде бир чене жок. Ууга сууга деген нерсе жок. Доңуз баш жок. Төрт казык таза дең, а? Ден соолугу мыкты. Болду экен, базарыңыз берсин. Жакшы сатып алың, жаныбар зор экен өспүрүм. Моюндары чозук. Аттын алды аркасы кенен жакшы экен жаныбар. Атын. Чатпаяктары. Болду.